Пенсия түшүп карталарга ушул айдын, алар кези жетти анан набат майдын. Жөнөп калды жазып алып узун тизме, аламын деп эң жакшысын жыттуу чайдын. Базар ошол сааттап баасы өсүп жаткан, кээ бирөөсү миллиондоп таап жаткан. Алайын деп ойлоп барса көп нерсени, кирип кетти бир сом калбай араң каткан. Бир айлык эт пенсиянын өз баасындай, картошкосу бир койдун баласындай. Көп күттүрүп келет кайра сүйүндүрүп, пенсиясы кара аттын кашкасындай. Базардагы күнөөлүү эмес сатуучу, күнөө элдегин экпей жатуучу. Өзү кылсак эмгекти тээ көктөмдө, болот эле кышта дамын татуучу. Мейли, бирок кылганда бар эмгекти, эккен нерсе актабай кээде мээнетти. Бири жетсе, бири жетпей, анан бул тирилик кара жанды тердетти. Жашы араң жетсе көптөр жетим ишке, күнү жетсе арга калбайт жок дебешке. Пенсиянын жылдырыптыр жаш курагын, кантип эле тээ алыскы 55ке. Исхак атам бекеринен кеп айтпаптыр, сен ак болсоң, мен ак болсом деп айтпаптыр. Ушул жерде айткым келди ошол сөздү, ошол сөзү дале күчтөн эч кайтпаптыр. Кээ бир кыргыз ооруп, бирок акча албаган, иштейт байкуш, бир орунда жата албаган. А бирөөлөр ден соолугу бүт ордунда, группага чыгып алган уялбаган. Адилеттүү болсо ар бир адамы, берекелүү болот анан заманы. Бийлик деле күнөөлөбөй андыктан, берешен бол ар бир кыргыз жараны.